Салам, достор! Кыргыз шоу бизнесинде бүгүн эмне жаңылык? Биз менен чогуу көрүңүздөр. Кайрат Кыргыз Куудул Сакишти алам дейби? Айгерим Расул кызы унаасы менен мактанып жатабы? Тамашоочу Эрмек Чыпалак Баатырды шылдыңдап салдыбы? Ырчы Кайрат Кыргыз өзүнүн жеке Инстаграм баракчасына Куудул Сакиш менен кучакташып түшкөн сүрөтүн жүктөп, мынтип жазган: «Ушу ширин кызды подарите мне, пожалуйста». Ал эми сиз бул тууралуу кандай ойдосуз? Чынында эле экөөнүн ортосунда сүйүү мамилеси барбы же мындай эле достордонбу? Эгерде оюңузду билдиргиңиз келсе, комментарийге жазып, лайк басып, видео менен бөлүшүңүз. Ырчы Арсен өзүнүн жеке Инстаграм баракчасына күлкүлүү видео киргизген. Анда ал мурдуна сүрөт тартып алып, мурду менен ырдап жана «Туура түшүнгүлө» деп жазган. А сизге бул Арсендин кылыгы жактыбы? Эгерде оюңузду билдиргиңиз келсе, комментарийге жазып, лайк басып, видео менен бөлүшүңүз. Тамашоочу Эрмек Чыпалак Баатырды туурап бийлеген видеону Инстаграм баракчасына киргизген. Ал эми Чыпалак Баатырдын күйөрмандары Эрмекти сөгүп, комментарийге жазышууда. Айрымдары Чыпалак Баатырды эми буга жооп кайтарабы деп күтүшүүдө. А сиз бул тууралуу кандай ойдосуз? Эрмектин кылганы туурабы? Деги эле Чыпалак Баатыр бул кылыгына кандай карайт? Эгерде оюңузду билдиргиңиз келсе, комментарийге жазып, лайк басып, видео менен бөлүшүңүз. Белгилүү ырчы Анжелика өзүнүн жеке Инстаграм баракчасына кичинекей кыздардан турган топ менен видео тарткан. Анда алар бири биринен «Коронавирус менен ооруган жоксуңбу?» деп суроо узатышкан. Не корона бро, не корона бро, тоже не корона бро, не корона бро, не корона бро, точно не корона бро, не корона, не корона. Ырчы Айгерим Расул кызы өзүнүн жеке Инстаграм баракчасына унаасы менен түшкөн сүрөтүн жүктөп: «Быр эшик суукко, маанайыңыздар кандай, эмне менен алексиздер? Биз бүгүн бир катар иштерди бүтүрдүк, буюрса, жакында сонун жаңылык менен бөлүшөм, бүгүнкү күнүңүздөр ийгиликтүү болсун», — деп жазган. Ал эми ырчынын күйөрмандары «Унааң жакты» дешсе, айрымдары «Унааңды көргөзүп мактанып жатасыңбы?» деп жазышкан. А сизгечи, Айгерим Расул кызынын унаасы жактыбы же чынында эле мактанып жатат деп ойлоп жатасызбы? Эгерде оюңузду билдиргиңиз келсе, комментарийге жазыңыз, лайк басыңыз, биздин каналга катталыңыз.